Урматтуу мекендештер, биз буюрса Алматыдан Астанага учуу үчүн учакка отурдук. Кудайга шүгүрлөр болсун, регистрациядан өтүп алдык. Так, мынау ыйман жигит. Жакшы бар айтат. Алланын мээрими, элдин эле мээрими эмес, Алланын мээрими түшкөн жигит экен да, карасаңар. Ширин деген. Айжамал же. Ооба. Жөн эле момоет го, бир ыйлап койбоду. Көз тийип кетпесин. Машалла, машалла деп койду да. Ошон үчүн Аллах Таалам бир көзүнө операциясыз шифасын берди да. Карагылачы, мостой отурган. Бул Дамира деген медайым 3 айдан бери карап атасызбы? Ооба. 3 ай дедиңиз, а? Августтун 5инен бери, как раз 3 ай болду. Августтун 5инен бери экен, а? Мына ушундай, туугандар. Албетте, жолубузга, сапарыбызга, эртеңки иштерибизге дуба кылып туруңуздар. Момундардын башкы куралы дуба дейт го. Дубанын аркасында жакшы натыйжалуу жыйынтык менен кайтыштыкты Аллах Таала насип кылган болсун, туугандар. Дуба кылып туруңуздар. Элдин баласы болуп калды го. Келечекте президент болот ушул жигит, көрөсүңөр буюрса. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу бир туугандар. Биздин Астана кадимкидей кыштын ызгаар суук экен. Биздин бала келгенден баштап, эме, Жалал Абадтан чыккандан баштап эле уйкудан турбай койду Айжамал же. Себебин эме, Венера эже билет экен, эртең барганда Венера эжеден сурайбыз. Жакшы келип алдыңыздарбы? Астана погода. Кыш. Келсек эле кыш го, э? -4. -4 бекен? Ыйман кандай, эжеке, жакшы келатабы? О, сиз Венера эжеден калбайт экенсиз, өтсө өтөт экенсиз, калбайт экенсиз, эже. Келгинче баланы асырап келди. Урматтуу туугандар, биз бул аэропортко биринчи жолу келип атабыз, ачыгын айтканда. Алматыга келгем. Нурсултан Назарбаев атындагы эл аралык аэропорт экен, мынакей. Мына бүгүн буюрса 3-ноябрь, кечки саат 12 болуп калды. Келип түштүк. Аллах Таала чексиз мактоолор болсун. Эртең эртелеп буюрса больницага 8:30га барабыз. Эртең насип кылса дароо операцияга урунабыз. Врачтар айтат эми. Негизгиси, биздин бейтабыбыз Ыйман толук анализдери менен келатат. Ошонусу жакшы болду. А биз башка бейтаптарды Индияга же Турция, Россияга алып барганда анализ тапшырып, ал анализдин жыйынтыгы чыкканча 3 күн өтүп, ошол эле 3 күнгө жатканга дагы төлөм болуп, ушундай күндөр болчу да. Азыр жок, буюрса Ыйманда ошол жеңил 2-3 күн. Жок дегенде эртерээк болчу да. Таксыр, башым каракан толуп алды. Эмнеси болсо дагы, туугандар, эртеби кечпи, кыскасы, ушул баланын натыйжалуу жыйынтык менен кайталы, туугандар, дуба кылып туруңуздар. Көзү толугу менен көрүп, анан кийин кайталы, жакшылык менен, сүйүнүч менен кайталы. Ушундай, туугандар. Ал эми бизди Бишкекте ушул Бектемир досубуз узатып, Курдайга чейин узаткан болсо, Алматыда дагы бир эжекебиз узаткан болсо, бүгүн салам алейкум. О, алейкум ассалам. Кандайсыз? Мен жакшы, силер өзүңөр? Эсен жакшыбы? Жакшы, Кудайга шүкүр. Жакшы. Шумкар деген жакшы, рахмат. Албай, Кудай кааласа. Баары жакшы болот. Бала жакшы Астанада болду. канча жылдан берисиз? 25 жыл болду. Мынакей. Астанада местный Шумкар агабыз тосуп алды. Ушундай, туугандар. Буюрса эртеңден баштап дагы сиздерге маалымат айтып деп турабыз. Аманчылыктарда көрүшкөнчө дуба кылып туруңуздар. Негизгиси, жакшы жыйынтык менен кайталы, мен ошону гана күтүп атам. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу эл жакшылары, арыбаңыздар, амансыздар, тынчсыздарбы? Кутман таң, буюрса биз таң эрте больницага келдик, Ыйманды алып келдик биз. Келген больница бул Экспо, жанагы көк бөрү өткөн, футболдор өткөн стадиондун бар эмес беле? Так, ошонун маңдайында мына ушул больница экен. Буюрса. Келатабыз эртелеп, ыйманчык колдо. Ким сагынса, ошол көтөрмөй болуп атат буюрса, мынакей. Ушундай, туугандар, биз келген больница детский хирургия бөлүмү экен. Бизди буюрса азыр дарыгерлер күтүп атат, запись болгонбуз. Больницада бүгүн кечке баланы жаткыруу процесси болот, анан сиздерге маалыматын айтабыз, кандай болот, эмне болот, эмне жаңылыктар болуп атат дегендейчи. Туугандар, кадимкидей кыш экен Алматыда, Астанада кыш, караңыздар, өтө суук. Анан суук дагы бул жерде жөн эле мындай суук болбойт экен да, шамал, борон, шамал суук болот экен. Айланада ушундай жакшы курулуш, отелдер бар экен, квартиралар. Биз турган жер мына монун аркасында эле, ушундай бир квартирага жайгаштык буюрса. А больница, келген больница мына ушул, туугандар. Дуба кылып туруңуздар, балага жакшы ийгилик менен кайталы. Эми мынакей ыйман бала. Кана, мынакей кышкы куртка, кадимкидей жылуу, дагы деле уктап атат, көрдүңүздөр э. Кыскасы, баары жакшы, жаман эмес, кыжалат болушка кажет жок. Аманат дейт го, больницанын ичиндебиз азыр. Так, баланы жаткырган, азыр врач чакырып атат. Кирип, консультация алып, анан бала боюнча эмне деген жакшы кабарды күтөлү. Бизге бул жака киргенге болбойт экен. Буюрса, баланы жаткырдык. Бала жакшыбы, эжеке? А, жаттыңыз а? Так, врачтан консультация алып чыктык. А, урматтуу туугандар, бүгүнкү ишибиз боюнча ушундай. Бул жакта да контроль катуу экен, киргизип, врачтан дагы биз азыр интервью алган жокпуз, бирок операциядан кийин толук бала боюнча айтат. Айжамал эже, врач менен өзүңүз дагы бага чейин да кирип чыктыңыз да. Ооба. Биз күткөндөгүдөй эле, биз күтүп алып келгендегидей эле. Убагында келиппиз. Ошол мындай жакшы эле эмеби, мындай? Ооба. Ичиңизде сезим, Ойдо. кубаныч дегендейчи. Жакшы, ооба. Жакшы элеби? Убагында келиппиз, кичине болсо да зрениясын сактап калганга шанс бар деди. Операцияга уруксат берилди э? Биринчи операция деди, мындан кийин дагы операция болуп калышы мүмкүн деди. 2 жумада, 3 жумада бала көрүнүп туруш керек деп айтты. Азыр биз кирип чыккан врачтын аты ким эле? Купенов Суңгат Каратаевич. Суңгат Каратаевич. Так, аманат дейт, мына ушундай. Так, бүгүн, урматтуу туугандар, 4-ноябрь. Биз азыр пациентти алып, больницага жаткырдык. Азыр керектелүүчү нерселерин алып келип беребиз. Бул жерде тамак аш баардыгын берет экен, каралат. Договор бүгүн түзүлөт, эртең буюрса операция. Анан эми жакшы жыйынтык күтүп турабыз. Айжамалды. Эртең балким Айжамал эжебиз өзү дагы операцияга катышып калат, кудай кааласа, бербейби, киргизбейби? Офтальмолог катары киргизбейт дейсизби? Операциядан кийин сизге уруксат берет окшойт э, тартып койгон. Ооба, жок, сизди операцияга киргизбейби? Жок. Бул жакта да тартип катуу экен, туугандар. Эртең включение 3 күн болот. Ушундай, туугандар, бул жерде, бул больница городской больница экен. Так. Ушул блогунда балдар, негизгиси балдар, а глазной дагы ушул жеринде экен. Бул жерде роддом бар экен, акушерка бар экен. Так, блок блок болуп бөлүнөт экен да. Кыскасы, мына ушундай. Анан бул айланасында мен жана көргөзгөн экспо чоң аренасы, бул жагында болсо азыр көргөзөбүз, центральный мечит дегендейчи. Бизде Шуңкар аке мен кош берем. Кечкурун, кечкурун. Раса, кандайсыз? Жакшы, мен жакшы, силер? Ден соолук жакшыбы? Жакшы, кудайга шүгүр. Тынчсызбы? Үшүбөдүңөр силер, э? Астана боюнча Астана жакшы. Сурагым келет. 25 жылдан бери бул жактабыз деп атпайсызбы? Кыргыздар көппү өзү? Көп, кудайга шүгүр. Кыргыздар ынтымакта. Эл журт кандай, мекендештер? Жакшы, мекендештер баары жакшы. Бул жакта 25 жылдан бери жүрсөңүз, как местныйдай эле болуп калыпсыз да. Ошондой десе деле. Бала чака бул жакта. Бала чака бул жакта. Түшүнүктүү. Ушундай, Шумкар экөөбүз кызматта буюрса. Бул жакта мына ушул центральный мечит окшойт, аябай чоң мечит экен. Бул биз келген больница. А бул жагы болсо ушул жанагы Экспо, Мега деген ушундай бир эмелери бар экен. Ареналар. Ушундай, достор, мекендештер, тынч болуңуздар, анан эмес аман болуңуздар. Буюрса, бүгүнкү жаңылык бизден ушундай. Эртең операцияга ийгилик каалап, дуба кылып туруңуздар. Эртеңки күнү жакшы жыйынтыкта чыкты деген кабарды сиздерге бөлүшкөндү Кудай насип кылсын. Ошол күндөргө Кудай жеткирсин.